Достор, бизде миллион кроссовкалар 700дөн, каалашыңарча алып кетсеңер болот, барыңарга жетет. Достор, канча тонна, канча фура футболка керек? 200дөн талап кеткилечи, талап түгөнбөй койду го, түгөнбөй койду футболкалар. Достор, джинсы, брюкинин 200дөн болгонун көрдүңөрбү эле бир жерден? Шаурма турат 230 сом, 230 рубль. Бизде триколор 200 рубльдан. Достор, ошондой эле 200 рубльден шорталар бизде гана бар, бизде гана. Россия боюнча даже Кыргызстанда жок болуш керек 200 рубльден шорта. Достор, бизге өтө сонун модельдер келди, ветровкалар. Карагылачы, расцветкалары бар. Ветровкалар 1000ден. Как раз азыр сезон болуп атат, ушулардын сезону. 1000 рубльдан. Мындай цена жок ветровка, могу ошонун ветровкалар. Тазасы бар, туугандар. Ассалому алейкум, амансыздарбы, тынчсыздарбы, иштериңиздер жакшыбы? Каналга бирден лайк басып, каналга каттала кетиңиздер. Дос туугандардын группалары менен жөнөтүп коебуз. Распродажа дүкөнүнө атайын бизди чакырыптыр. Бүгүн аккордеон чагаларды дагы чакыргызып, аябай шаңдуу ролик тартмакчыбыз. Бизден алыстабай туруңуздар. Кийимдер акчасына жараша, туугандар. Арзандатуулар канчасына чейин уланат? Азыр видеонун башында айтып кетебиз. Башында эле адрести айтып коеюн. Дубровканын экинчи выходу, 10-линия, билебиз, а? Парковкалар мына домдор жака кое бересиздер, шлагбауны жок. Жүрүңүздөр анда, туугандар. Наличный оплата болот ар дайым, наличный. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Алейка, кандайсыз? Иштер жакшыбы? Иштеп атасыздарбы? Ооба, шүгүр, жакшы. Мына биз аябай көп бир туугандар көрүп атат. Азыркы сиз көргөзгөн арзандатуу канча күн бою уланат? 5 күн болот. 5 күн бою уланат. Понедельник кечке чейин болот. Понедельник кечке уланат буюрса. 6 апрель кечке болот болуп калат ошондо, кудай кааласа. Буюрса. Иштөө убактыбыз кандай? Мурдагыдай эле 7ден 10го чейин иштейбиз, без выходной. Эртең мененки 7ден. Эртең мененки 7ден кечки саат кечки 10го чейин иштейбиз. Элдин баары сизди куттуктап атат, комментарий жазып атат. Дүкөн кут болсун деп. Кудай кааласа, ошондой күндөргө насип этелик, а? Болсун, Өзүңүз болсун. дагы ачың иншалла насип кылса. Ооба, кеттик анда, туугандар. Той башталды. Дубровкада той бүгүн. Опа. Туугандар, силер үчүн Кулатбек агам. Живой голос, күндө живой голос кааласаңар. Мен номерин берем, номер менде бар. Сурагандар. Жакшы чалат экен. Күндө живой голос кааласаңар. Баштадык анда. Ушул жерден башталат экен, а? Бул жерден башталат, а? Бул агам канча күндө бир келет эми? Кандай болот? Күндө. Иншалла. Иншалла. А, жакшы экен. Футболкалар 200дөн. 200дөн футболкалар. Байкай бересиздер, туугандар, 200дөн. Билбейм, мындай баа каякта бар башкачы? Бизде гана, бизде гана. Мына нарактан көргөзүп чыкпайлыкпы тамак аштарды? Жүрүңүз эле. Ушул жерде 5-6 касса иштейт, ар дайым, туугандар, наличный ала келесиздер. Мына печеньялар, туугандар. Сан Печеньялар свежий, туугандар. Прям фирмадан келет. Көрүп атасыздарбы? Сгущенное молоко. Свежий прям. Мындай чачтыгын эстеп кетти, бүткүл жердин дагычы. Ооба. Жакшы, даамы жакшы. Одноразовый стакан, сахар, еще кофе, кофе тазасынан, импортныйынан. А? А, дешевый эмес. Жо, серьезно? Молодец. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 кулер иштеп атат. А, ысык суу болот мына Ысык дегенде. суу любой время бар. А, Адам көп а, бирок, а? Чарчадык, чарчадык. Ишти кылыш керек. Ишти катыш керек тең. Туугандар, бизде кроссовкалар 700дөн болду. Алып кете Жаңы бересиң. модельдер келди, карагылачы. Толтура. Ооба. Еще женскийлер келди. Эгер Кытайдан туруп, ушул оптом иштешем деген биздикилер болгон болсо, мына Али агабыз номерин айтып кетсин, сурагандар көп болуп атат. 89 68 006 03 95, Али атым. Кызматтабыз. Кызматтабыз. А. Болду. 100 штуктан жогору болуш Жок, керек. 1000 штуктан А, 1000, жогору. а, 1000, а? 1000ден жогору, А, а. 1000ден жогору. Мына. Келип күтүп отурганча отурсаңыздар болот, бул жерде дивандар бар экен. Женскийлер, күзгүлөр бар бизде. Бардык жерде. Полный блогерлер чакыртат окшойсуңар, а? Жанагы блогерден көрүп калдым азыр. Переписка чекип эле. Ишти кылып атабыз. Секин секин. Мына. Бирок бүгүн өтө шаңдуу болду, бирок видеобуз, иншалла. Бүгүн байкебиз келди да. Живой голостон шиңгил шиңгил таштап атат. Жакшы. Мына. Аял кишилер экен да бул эми, размер кичине. Өтө сонун кроссовкалар да мыналарчы. Люкс копиялар тигилген. Баштады, бул жагы до конца эле ошол 700 рубльдик бут кийимдер. Бут кийим. Ичинен чыгып калат экен, бирок өтө жакшыларчы, мындай байкайсыздар да, карап көрөсүздөр дегендей да. Мисалы, мыналар башка жерде, отвечаю, өтө кымбат турат да, минимум 1500, 2500дан турат мыналарчы. Закрылись они, нету, ушли. Там нету. Нету там. Дальше көргөзөбүз. Кыскасы, кийимдер көп. Бул жакта мына 200 рубльдик футболкалар экен. Ар кандай расцветкалар бар. Футболканы чоңойттук, женскийлер барчы. Женский экен, а? 200дөн. 200дөн. Футболканы узарттык кичинечи, уладык дагы. Футболка. Өтө көп ул келип кийинет экен бул жактан бирок, а? Вообще. До конца 200дөн болот, кышка чейин. 200дөн кышка чейин. 200дөн. Качестволор жакшы экен бирокчу. Буюрса, жакында мыналарды да 200дөн коюп атабыз. Бул канчадан? Толстовкалар. Аралашып калыптыр бирок. Жок, заказ бердик буга дачы. Расцветкалары бар, булардын дачы. Жакында келет буюрса булар дагы. Жакшы. Бул великандар. Чоң. Хлопок, чоң размерлер. Оверсайз кылып кием дегендер мына. Кие бересиңер, кеңири тандап. Караңызчы футболканы. Жүрүңүздөр, туугандар. Мурда кийим алып кеткендер болсо, комментарий күтүп калам, жазып коесуздар. Кийимдер келип атабы, кандай болуп атат, Алеке? Күнүнө баягыдай эле келип атат. Жетишпей жатат эле бул жакта. Тандап көрөт экенсиздер да. Однотонный футболкаларды көп экен. Туугандар, мына окшогон брюки, спортивный штаны, джинсы, шортлардын баардыгы 5 күн 200дөн болот. 5 күн. Акыркы күн 6 апрель. Кечке 6 апрель кечке келе бересиздер. Мен просто биринчи видеодо жанагындай түшүнбөс болуп калды, ошого сураштырдык да келипчи, балалар өзгөрүп кетпейби тартып кеткенден кийин башын айттык болду, ошого. Ооба. Баардыгын честный болсун. Мына окшогон жаңы модельдер келди дагы. Джинсылар манжети менен. Тонкий карабасаң, сонун. Жумшак, а? Чойлат. Отуруп турганга удобный. 200дөн эми карай бересиздер, туугандар, мына. Ичиде көп экен да, бирок мындай. Кие турган жакшымдарчы чыгып калат экен да. Карап көрүш керек экен да. Мисалы, мыналар сонун. Джинсыларды башка жактан жаш чоңдор 1200дөн аласың го дейм. Семиз агалардан берет. Джинсынын көп түрлөрү бар. Прямойлору башкасы. Тандап, талап кете бересиздер. Кааласаңар, модныйлар бар. Оппа, мына. Чыртыгы менен десеңер. Кыскасы көп. Кыскасы көп. Мондай классикалар келди дагы, тонкийлер. Жаңы модельдер. Мына расцветкалар бар бунун дагы. Жука шымдар мынакей. Уже сезон башталды. 200дөн, туугандар. 200дөн. Ала бересиздер. Мына мон тартып койгон. Мыналардын нормально экен бул. Мыналардын дагы тонкийлери келди. Мындан да тонкийлери келди. Расцветкалары мененчи. Сизден оптом алып иштешем дегендер болуп атат бирок. Комментарий жазып. Ооба. Сүйлөшөт экенсиздер, значит, Ооба, келет, модельди тандайт өзүчө. Анан сүйлөшөбүз. Мына дагы мыналар жаңы модельдер келди. Качествосун карап көрсөң. Өтө сонун бул. 200дөн, а? 200дөн, а. Мына расцветкалар бар бунун дагы. 200дөн. Товарлар сразу ушундай кылып, булар да келди. Ауыз кроссовканы алып тур эки дос, а? Кроссовка алдыңыздарбы? Кроссовка и еще бизде бир кроссовка алса, бир носки бесплатно беребиз. Носки берип атасыңар? Носки берип атабыз, а. Жакшы. Бекер. Бекер. Кроссовка, аяк кийим алса, бирден носки бесплатно. Мыналарам. Шорт экен да булай. Ооба. Монун көк цвети да. 200дөн, туугандар, шорталар. 500дөн алып чыгып сатсаң деле ала берет да, алат да муну. Чык эле. Жок, башка жерде мына уже бир шорта, төрт футболка, а беш футболка Ушунча экен. нерсе алып. Ветровкаларды көргөзөлүкпү? Жүрүңүз. Адам көп. Адам көп. Адам көп. Суббота базар вообще көп болот экен, а? Ой, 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 ой. Орозо айт күнү вообще көп болду, бирокчу. Эмнеде пробка болуп калды го. Мына ошондагы жаңы модельдер келди, ветровкалар. Однотонныйбы? Синтепон, однотонный, а. Эжекелер. Ветровкалар 1000ден. 1000ден. Жилеттер да 1000ден мына. Скромный жилеттер. Жазуу пазуусу жок. Скромный жилеттер экен. Бизге еще женский кожалар келди, көп кошулду модельдерчи. Мына ошол модельдер. Узуну бар, кыскасы, средний бар, бардык модель. Еще расцветкалар менен келди булар. Эки үч расцветкасы бар экен мында, а? Мына бул жерде ак, жашыл. Мына. Каласаңар, мондай детский бомберлер бар. Женскийлер. Луи Виттон. Туугандар, Луи Виттон. 1000ден бизде. Мына агабыздан 3-4 футболка алып тур мына. Оны байкачы. Модельде. Жакшы эмес, сонун бул. 1000 сомдон вообще арзан, бирок серьезночы. Арзан. Жалко да вообще. Орто жаштагылардын модели да. Мына монча өткөрбөсө керек да. Бизде кыштан чыгат го дейм муну мененчи. Бизде ооба. Кыргызстанда ооба. Кыргызстан жылуу болуп атат азыр. Бул жагы дагы до конца, туугандар. О, нарагына чейин. Складтардан чоңойтупсуздар, а? Ооба, бул жагын ачтык дагычы. Дүкөн кеңейби же склад эле чоңоюп? Склад чоңоюп атат. Товар батпай атат. Өтө көп. Машалла. Монун да көп түрү келди. И ушул да жагын келди. Расцветкалары менен. Артын көрсөтсөң. Мындай мужской толстовкалар бар. Мына баягы эле кара кулжалыктар иштеп атат. Досуңузбу? Көкенин карызы көп, качып атат. Камерага түшпөйм деп. Мына, могу жер женский дедик беле бир күнү? Женскийлер, ооба. Талаш эле болуп кетти мына. Женский модельдер. Шамал өткөрө турганы мына. Нормальный кроссовка экен муну. New Balance'тин да женскийлери бар, туугандар. 700дөн нормальный. Жок. Мен тааныштарымды көрдүм азыр, кесем. Ушул жерде жүрүп рекламаны көрүп келдим дейт. Карап жана кылышты. Мына да өтө сонун модель. 46дан 54кө чейин размерлерчи. Бомбер. Мына расцветкалар бар. Могу өтө ушул модель жакты аябайчы. Акаларыбыздан кийип атат, карагыла. Чыгып калдыңыз. Кошулбай калдыңыз, ака. Коркпоң де. Бомберлер. Кожа. Полный бар экен, кыскасы, туугандар. Модель өтө көп, женский, мужской аралаш. Ар кандай модельде кийимдер бар экен бул. Үтүктөп коюш керек болду. Болду, үтүктөш керек болду, 1000ден. Туруп ура бересиң. Билет бер. Еще могу ошон чоң модельдер келди, чоң майкелерге. Расцветкалар менен пуховый, пуховыйларгачы. Как раз Иса сага өлөт да. Чоңдордун катарына кирет экенсиң сенчи. Кыскасы, көрөсүздөр, таанайсыздар, кийип көрөсүздөр экен да. Бул жерде примерочный жок. Неге дегенде эл көп болуп, запара болуп, жанагы кийип кеткендерден болот экен да, ошого примерочный кылышпаптыр. Каалоочулар сразу эле кийингендерди көрүп атабыз. Ооба. Карап, Жана кыла бересиздер да. Күзгүлөр баардык жерде бар. Күзгүлөр баардык жерде бар экен, Удобный. ооба. Кийимдин түрлөрү көп экен. Издесең чыгат экен, кыскасы, издеп карап көрүш керек экен да. Изилдеп карап көрүш керек экен. А бул женский экен, а? Тандап тандап ала бересиздер мына. Ушундан Москвада көп кийилди ушундайларчы. Ушундай цветтер. Да, ошонун эле кара цвети. Чоң болуп калды. Спортивкалардан мына карагыла. 1000ден. 1000ден, 1000ден. Мына карагыла. Иса, мынадан кийип туруп жыртык жын, а? Мына модельден кийип туруп, жыртык жынсынан кийип туруп, чачты сарыга боеп алсам эмне болот? Болбойбу? Зор болот, така жарашат болсо керек сизге дейм да. Ошондой модельде көрүңүздөр келеби деп кылайынбы? Биздикилер чаап кетсе керек. Кыскасы. Ошо сонун жилеттер келди, мужской. Кийимдер көп экен. Сезон азырчы. Размерлерин карап алсаңыздар чыгат ичинен. Оке, чарчабадыңбы? Бир эки ооз Точно. сүйлөшпү? Салам жолдо, а? Чарчады досум, кыйналды. Фитнесте арыктай албаган досум ушул жерде арыктады, 10 килограммча. Мен арыктап айтам негедир, серүү, э? Я мына ишигерге бирок серьезно арыктайт да. Акчасына жараша иш экен, ачык. 8000 десеңиз, мен өзүм кызыгып кеттим эле, 8000 зор экен депчи. Ана. Джинсовкалар. Мына бүгүн келди бул дагычы. Расцветкалары бар. Ветровкалар тонкий. Ошол бул жакта эмне жатат? Карап көрөсүздөр, туугандар. Байкап көрөсүздөр деген сөз. Ушул менен нарагы полный склад болуп кетет. Бул жака склад ачылды дагы. Эмне ана эшиктенчи мына. До конца эмне, кийим магазин болуп кетеби ошондо до конца? До конца дагы улайбыз кичине. Улайбыз. Аз товарлар бул жака киргизип атабыз. Дагы узартабыз магазиндичи. Жумушчулар алынбайт же керекпи? Азыр жок пока. Азырынча жок, а? Сурагандар көп болуп атат. Болуп атат. Чалгандар, жазгандар көп, туугандар. Группалар менен таратып коебуз. Лайктан бирден басабыз. Кийимдер балдарына жараша. Кийимдер балдарына жараша. Башынан бир жолу айттым, акырынан айтып атам. Комментарий аябай көп жазылып атат. Андай деп атат, мындай деп атат. Кийим акчаларына жараша. Элдер кызыккан, жаккандар алып кетип атат. Жакпагандар кебей атат, балким аба эле кетип калат, көрүп кетип атат дегендей. Ошондой. Ачыгын айткан жакшы. Достор, распродажага жетишип калгыла дейм менчи, 200дөн шымдаргача. 200дөн. Бул Ичинен чыгат. Бекер. Бекер да, ооба. Бир обед кылбай турса. Просто мен бекер экен деп катуу реклама кылып койсом, элдер жанагы кылып атпайбы? Өтө эле жанагындай экен деп жазып берип, ошого айтып атпаймынбы, кайра-кайра. 5 күн болот. Акчасы жараша экен. 5 күн. Мына. Ошо кроссовкалар 700дөн болду. Андыктан биримдикте, ынтымакта, жакшы күн эле жолугуп жүрөр элик. Лайктан басабыз жана айтылгандай эле группалар менен таратабыз. Кудай кааласа, ушул баштан жакшы роликтер тартып бере бермекчибиз. Каналга катталыңыздар, агабыз номерин айттык. Если иштешем дегендер чалып байлансаңыздар болот. Анан реклама боюнча туугандардан адам блогерлер издеп аттыңыз эле, балким сүйлөп коесуз. Көрүп калат балкимчи. Бизге YouTube'дан подписчик барлар керек болуп атат, көбүрөөкчү. Көбүрөөк подписчик бар. Минимум бир 200-300 миңден Өзбек туугандардан да болсо жакшы болот. Өзбекстан, Тажикстандан болсо дагы жакшы болот. Номерди айтып коеюн же. Номерди дагы бир жолу айтып коюң болсо. 8968 006 03 95. WhatsApp'тан жаза бересиңер. Көрүшкөнчө, туугандар. Ассаламу алейкум. Каналга катталып кетиңиздер. Тынч болуңуздар. Анан дагы мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.